Саламатсыздарбы? Бекмамат Осмонов атындагы Жалал-Абад мамлекеттик университети, Жалал-Абад коллежи, педагогикалык жана социалдык иштер бөлүмү. Кыргыз тили жана адабияты предмети, практикалык сабак, окутуучу Төрөбекова Чолпонай Уланбековна. Сабактын темасы Барпы Алыкуловдун философиялык ырлары. Барпынын өмүр таржымалы тууралуу учкай маалымат. Кыргыз эл ырчысы, элдик ойзеки поэзиянын классиги, кемеңгер акын Барпы Алыкулов 1884-жылы Жалал-Абад аймагынын Сузак чөлкөмүндөгү ачык кыштагында туулуп, 1949-жылы кайтыш болгон. Сабактын максаты Барпы даанышман акын экендигин билүү, акындын санат жана насият ырларынын маанисин түшүнүү, арзуу лирикаларынын өзгөчөлүгүн байкоо. Күтүлүүчү натыйжалар: Барпы даанышман акын экендигин билишет, санат жана насият ырларынын маанисин түшүнүшөт, сүйүү ырларынын өзгөчөлүгүн байкашат. Барпы адам өмүрү, анын жашоо маңызы тууралуу ой жүгүртүп, бул жөнүндө түйшүк тарткан адам болгон. Табигат сырлары, жаратылыш кубулуштарына философиялык терең түшүнүгү менен баа берип, анын табышмак сырларын аңдоого, адам турмушу менен байланыштырууга далаалат жасаган даанышман акын. Даанышман дегендин өзү акылман, философ дегенди түшүндүрөт. Барпы адам мариетин туу туткан, сыйлаган, кастарлай билген адам. Акындын аргымак атты арык деп, шамал, от, ажал, аккан суу, адам, дүйнө, ынтымак, санат, ала тоо көрккө келбейт эл болбосо, айт десе сыяктуу философиялык ой чабытын мүнөздөгөн ырлары акынды даанышман инсандардын катарына кошот. Даанышман акын аалам сырларын чечмелөөдө өзүнүн айтылуу аккан суу деген ырында мындай деп айтат: күн шамал деген ырларында улантат, тереңдетет, күнгө мындайча мүнөздөмө берет. Күн нурундай касиет издеген менен табылбайт, күндүн нурун мактаган көр барпы ырчы жаңылбайт. Бардыгына күн себеп, бардыгына күн керек, күнсүз дүйнө жаңырбайт. Даанышман акын мында күндүн пайдасын жөн эле санап жаткан жок, табият көрүнүштөрүнүн өз ара биримдикте, байланышта экенин реалдуу сүрөттөп жатат. Барпы бул философиялык терең оюн мындан кийинки шамал аттуу ырында улантат. Бүт кыдырган ааламды, айткым келди шамалды, аягы жок, башы жок, шамал кайдан жаралды. Мындай божомол суроолор түгөнбөйт, ушинтип улана берет. Барпынын акын катары, талант катары тереңдиги, мыктылыгы анын санат насият термелеринен да байкалат. Мындан акын чыныгы даанышман инсан катары, таалим тарбияга көрк, мазмуну, идеясы жогору, сөздүн түз маанисинде классикалык мурасты таштап кетти. Устаты токтогулдай эле чыгармачылыкта санат насият термелерге чоң маани берип, муну чыгармачылыкта негизги багыт катары карманды. Санат, терме, марттык, баатырдык, болор жигит, болбос жигит, эр жигитке сын, жакшы экен, чери жазылат, бир ооз кеңеш, кайрылуу, бузук, ушакчы, жалганчы, битина, келе соо, жел өпкө аттуу ырларында адамдын ички дүйнөсү, кыял жоругу, жүрүм туруму жакшы, жаман сапаттары баяндалат. Ынтымагы бар элдин таалайы багы ачылат, ынтымагы жок элдин тапканы бекер чачылат. Ынтымагы бар элдин дүркүрөп өсөт балдары, ынтымагы жок элдин сөзүнөн чыгат жалганы. Бул сыяктуу санат менен насият ырларынын мааниси адамды туура жолго тарбиялоо ишине багытталгандыктан турмуштагы жакшы жаман көрүнүштөр жөнүндө сөз болот.
мааниси жана идеясы жагынан ынтымак менен үндөшүп турган «Болор жигит, болбос жигит», «Эр жигитке сын», «Аялдын жакшысы», «Аялдын жаманы» аттуу ырларында акын акылга карк, ар ишке жөндөмдүү, жүрүм-туруму тартиптүү, орду менен сүйлөп, ыймандуу өсүп жаткан адамга бардык жагынан салыштырат. Сүйүүнү сүйүп ырдаган, сүйүүнү күйүп ырдаган Барпынын жалпы чыгармачылыгында өзгөчө бөлүнүп турган тематика махаббат лирикасы. Бул боюнча изилдөөчү Кадыркул Давутов мындай дейт: сүйүү Барпынын жалындаган ышкы кумары менен тереңге да, бийиктикке да эркин чабыттап, көңүл черин каалаганча жазып, бир акындык дареметин шаркыратып төгүп ырдаган ыры. Акын махабатты канчалык эргүү менен көкөлөтүп айткан сайын махаббат да аны башка ырчылардан ошончолук бийиктете берген. Барпынын лирикалык каарманы сүйүүнү жаркыраган идеял тутуп, аны таза ниетиндей кастарлап, улуу максат, улуу сезимдер менен жашаган. Изилдөөчүлөрдүн бул айткандары кургак болбош үчүн ырларынан угуп көрөлү. Беттин көркү нур менен, абелдин көркү кур менен, биз сүйгөн сулуу мөлмөлүм бүгүн белгилүү болсун ыр менен. Эки лабың кызыл гүл ачылгандай мөлмөлүм, бир карасам жүрөгө чачылгандай мөлмөлүм, маңдай чачың маргалаң жибегиңдей мөлмөлүм, сенин ышкын баланына тилегиңдей мөлмөлүм. Мына ушундай таза акыл менен ташыган, тунук эмоциянын айкалышынан жаралган учкул саптар Барпынын лирикасында өтө көп кездешет. Анын гүл кыздар, мөлмөлүм, мырзайым, лөлү кан, буракжан, гөзел кыз, кара көз, ак дилбар, делбирим, өзгөчөм, арзыкан жана башка ырлары акындар поэзиясындагы сүйүү лирикаларынын классикалык мыкты үлгүлөрүнөн болуп калды. Мисалы, мырзайым деген ырын чогуу ырдайлы. Көргөн балам мырзайым, алт алыштын боюнан суаласың мырзайым, алт кар баскан төлкөдөй чубаласың мырзайым, ашыгылыктан ырдасам уяласың мырзайым, уяласың мырзайым, мырзайым. Бышыктоо үчүн суроолор. Биринчи суроо: ак пейилдүү адамды азгыруучу шумдуктайт, дейт Барбакын. Бул адамды азгыруучу шумдук эмне? Экинчи суроо: ынтымактуу эл болсо душманга тийген ок болот, ынтымаксыз эл болсо дыркырап качып жок болот, дейт. Эмне үчүн? Үчүнчү суроо: көп чекиттин ордуна кайсы ыр саптарын коюуга болот? Ынтымагы бар элдин таалайы багы ачылат, ынтымагы жок элдин тапканы бекер чачылат. Төртүнчү суроо: бирдин малын бирөөгө ширин кылдың дүйнө дегенди кандай түшүнөсүң? Бешинчи суроо: Барпынын дагы кандай обондуу ырларын билесиң? Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.